Биз турган жер Баткен областына караштуу Канамжай районунун Айдаркент шаарында. Бизде ушундай кара өрүк, гайнолу, орусчасында слива болот. Бул былтыры болгон, быйыл кеч калган дагы, эми ойгонуп, мынантип гүлдөп атат экен. Бул экинчи штук, экинчи даана. Наркы жакта бирөөсү гүлдөп, гүлүн төгүп бүтүп калыптыр. Караңыздарчы, кандай керемет, кандай сонун. Биз айткан эмес, адамдар айткан эмес, Аллах айткан деген ушул болот. Аллах ушунчалык кудуреттүү зат. Көрдүңүздөрбү, ушул убакта гүлдөсүн дегенде бир татынакай болуп гүлдөп турат. Сиздерге кандай көрүнөт экен? Айдаркен шаарында ушул Ороз чоң атабыздын багында мына күн да кеч кирип баратат. Шаарыбызда ушундай жаңылыктар, туугандар. Каналга, Кубатбек Кубат Курбаналиев каналына подписка таштап туруңуздар. Ушул шаарыбызда жаңылыктарды, жакшылык, жакшы күндөрдү, жаратылыштарды, колдон келишинче жаңылыктарды сизге тартып турушка аракет кылабыз. Ассалому алейкум.